Казакстандыктар курултайга шайлоодо добуш берүүчү өз участкасы тууралуу маалыматты онлайн режимде оңой жана ыңгайлуу жолдор менен ала алышат. Мисалы, электрондук өкмөттүн порталын же мобилдик тиркемесин колдонсо болот. Мындан тышкары, Павлодар облусунун тургундары үчүн атайын Телеграм бот да бар. Шайлоо участкасын издөө кызматында ИИНди киргизүү жетиштүү. Андан кийин система автоматтык түрдө участканы аныктап, дарегин көрсөтөт. Маалыматты 109 бирдиктүү номери аркылуу шаарлардагы жана райондордогу колл борборлор, ошондой эле акимчиликтердин расмий интернет ресурстары аркылуу да алууга болот. Учаскелік комиссиялар жұмысқа кірісті және қазіргі уақытта Азыркы учурда участкалык комиссияларда шайлоочулардын тизмеси менен иш жүрүп жатат. Башууна айынын 7синен баштап ар бир шайлоочу өзүнүн шайлоо участкасына келип, документин көрсөтүп, тизмеде бар жогун, маалыматтардын туура жазылганын текшере алат. Өздері туралы деректі дұрыстығын тексере алады.